Мен Кудайга шүгүр соопту басып койдум уже. Өлүмгө уверен даярмын. Азыркы доордо биринчилерден кайната каршы чыгып атат ошондо. Мен өзүм багылам керек болсо, түгөнүп бүтпөгөн, кыяматка чейин чечилбеген маселелер кайнене менен келиндин разборучу. Көбүнчө кызганат да. Бул никто өз негизичи. Бул башка бирөөнүн кызы. А бирок неге сиз ушунчалык ырайым келип калды? Үй бүлө куруш, үй бүлө аял күйөөсүн жакшы көрүш, күйөөсү аялын жакшы көрүш. Бул Аллах Тааланын бар экендигине, Аллах Тааланын кудретинен кабар берет. Аллах Таала ыйык Куранда Рум сүрөсүнүн 21-аятында "Ва мин аятихи ан халака лакум мин анфусикум азважа". Аллах Тааланын кудретинен бири, силер билип койгула, силердин өзүңөрдөн жуптарыңарды жаратты. Түгөйүңөрдү жаратты, аялыңарды жаратты. Литаскуну илайха, силер бир аз эс алышыңар үчүн, рахат алышыңар үчүн. Ордунда шарттап кете берели. Үй бүлөсү бар адам чарчабайт. Мына үй бүлөсүн кээде мында устачылык же башка себептүү айылда калган же өзүнүн шаарында калганда өзү алыста талалап жүрөт да, Россияла башка жактачы. Бул адам жеңил иш кылса ham чарчай берет да. Ал эми өзүнүн үй бүлөсүнүн жанында жүргөн адам канчалык оор иш кылбасын, үйүнө келип түн бир маалда келсе деле, мисалы, элдер бар уктаган маалда 11-12 бирлерде келсе да, таңгамал эч ким ойгонот чыгып кетсе дагы, бул адамда күч бар да. Анткени Аллах Таала литаскун илайха, силер көрдүңөр, эс аласыңар. Аялыңарды көрүп, балдарыңарды көрүп эс аласыңар, шыктанып кете бересиңер. Ал эми үй бүлөдөн алыс жашаганда кеч келип жатты, телефон чукуп отурулду, башка нерсени сүйлөндү, кайра кетти. Ал чарчоону унута турган эчтеке жок. Мына ошондуктан Аллах Таала бизге шерик кылыш үчүн берген. Ва жаала байнакум маваддатан ва рахма. Жана Аллах Таала ушул үй бүлөңөрдүн, аялыңардын ортоңорда сүйүүнү пайда кылды, жана рахма, меримдүүлүктү пайда кылды. Бул Аллахтын берген нерсеси. Муну караңыздар мындай. Аялыңыз менен тааныбайт элеңиз мурун. Такыр тааныбайт элеңиз. Мурун кокус жолдомунда көрүп калсаңыздар, салам бербей өтө турган деңгээлде, ат фамилиясын билбей турган адам. Эми үйлөндүңүз, арадан эч канча жыл өткөн жок, ал үчүн өлүп бересизчи. Жаныңызды бергенге даярсыз да. Ооруп калып кокусчу, бир бөйрөгүң бересиңби десе бересиз. Бул ким бул? Бул никто өз негизичи. Бул башка бирөөнүн кызы. А бирок неге сиз ушунчалык ырайым келип калды? Муну Аллах Таала салды бул ырайым. Жакшы көрүү пайда болду. Ушунчалык жакшы көрдүңүз, өзүңүздөн ham өткөрүп жакшы көрүп койтасыз. Мейли мен кыйналсам кыйналайын, ушул кыйналбасын. Бул ким тараптан берилди? Бул Аллах тараптан берилди. Ушул нерсеге тан беришиңиз керек да. Ошон кээде кызгануу болот. Баягы түгөнүп бүтпөгөн, кыяматка чейин чечилбеген маселелер кайнене менен келиндин разборучу. Көбүнчө кызганат да. Анткени балам менен караганда кимди жакшы көрүп атат? Келинди жакшы көрүп атат көбүрөөк. Жакшы көрөт, анткени Алла Таала жакшы көрсөтүп койдот да. Чынында апасынан өткөрүп жакшы көрүп коет да. Мисалы апасына алып бербеген шириндиктерди апасына алып барган ресторандарга аялын алып барып коет. Ошол себептен кээде эми пенде да ортодо кызганыч болот дагы бир кайсы бир нерселерден бир сөздөр сүйлөнүп кетиши мүмкүн. Ушунун тетириси кайнаталар күйөө баладан кызганат. Шуну билесиздер, а? Мисалы кызы барып туруп өзүнөн кетип элечи, мындай нерсени алып берип койду да күйөө балаңыз, анан күйөө балаңыз мондай ишти кылып койду да десе, эркек киши бирок аны айтпайт, бирок ичинен кызым, мен өмүр бою мен сага мен мондай нерсе кылып берсем, бир жакшырагам рахмат айтпайт элең, эми азыр эми күйөөңү мактап жатып калдым. Ушундай бир нерсе келе берет. Эгер кимде ошол нерсе болсо, аны жоготуш керек ал нерсени. Анын кесепети неден чыгып калат? Кызганычтын кесепети. Алла сактасын, кичине бир ызычуу болуп калып туруп, нары өрү болуп казан кагышкан болсо, азыркы доордо биринчилерден кайната каршы чыгып атат ошон үчүн. Мен өзүм багылам керек болсо, мындай кылып коем, дөөлү күйөө баланы террорист көрүп коет да. Ал маселе башка жакта. Ал өзү конкурент көрүп алган да. Мен кызымды кичинекейинен монда бул эркелетип бар нерсени бер десем, кызым башка бирөөнү шундай көрүп атат деген нерсе мененчи. Бирок биз мусулманбыз, берекке кайтышыбыз керек. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, ата кызына канча кылып берсе дагы
күйөө бала азыраак кылып берсе, күйөө баланы барктай берет, жакшы көрө берет, сыйлай берет, ырайым кылып, анткени Аллах Таала ушуну кылып берген. Жана ушул жакшы өзү. Анткени Аллах Таала чужой адамдар бири-бири менен келип, аял эркек чогуу жашап кетиш үчүн ушул нерсени берген. Ортодо кээде сүйүү жок болуп калса, ырайым деген нерсе калат. Аяоо деген нерсечи, кой ырайым кылайын, зулум болбосун депчи. Ошондуктан бул нерсени биз тетири жагына эмес, оң жагына иштетишибиз керек. Кызыбыз күйөө баланы көбүрөөк сыйлап аткан болсо, мындай конкурент көрө албастан тетирисинче Аллага мактылооду айтыш керек. Аллах Таала берген экен, мен кыла турган иштерди Алла Таала дагы бир адамды пайда кылып койду. Бул кызды мен урматташым керек эле. Алла Таала дагы бир башка бир чужой бир эркекти урматтай турган кылып койду деп Аллага мактылооду айта турган деңгээлде болушубуз керек. Антпесек ар бир нерсе тетирисинче айланат. Үй бүлө куруунун артыкчылыктарынан айта турган болсок, дагы бир нерселерден адам өлдү. Элестетиңиздер, баарыбыз өлдүк да. Өлбөгөн адам жок. Ушундай сааты келгенде кеттик да. Анан жетиштикпи, жетишпей калдыкпы, жакшы амалдарыбыз аз болуп калды да көбүздүкү, туурабы? Азыр деле мисалы өзүбүзгө канаттанбайбыз. Же бирөө барбы канаттанган? Мен Кудайга шүгүр соопту басып койдум ужечи. Өлүмгө уверен даярмын депчи. Баарыбыз кыжалатпыз, туурабы? Эми кылган жакшылыктарыбыз кабыл болдубу, болбодубу? Бирок жамандыктарыбыз көз алдыбызда турат. Эми кете бердик элестетим. Элдер келип жаназаны окутат, кабыргап келип көмдү. Биз үчүн жакшылык амалдар бары токтоду туугандар. Аллах Таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Ида матал инсан инқата'a амалу." Эгер адам өлгөн болсо, ушул жакшылык кылына турган сооптуу амалдар токтоду. Бирок аркасынан кала турган 3 түрдүү жакшылык амал бар. Алар эмнелер эле? Валадун салихун яд'ула. Жакшы бала аркасынан дуа кыла турган. Керек болсо адам кабыр азабын тартып барып, мен эми тозокко түшөт окшойм дегенде, суракка келгенде жакшы амалдар көбөйүп кетет. Неге дегенде аркасынан бара турган амал бар эле, бул балдарынын дуасычы. Эми ошол жакшы бала болуш үчүн не болуш керек? Сөзсүз түрдө үйлөнүш керек да. Үйлөнгөндөн кийин анан жакшы перзент калат. Ошондуктан пайгамбарыбыздын осуяты көп балалуу болуш керек. Бизди кызыктырып, 5 балалы болсо мынча миң, 6 балалы болсо мынча миң. Бул эми өлкөбүздүн өнүгүшү үчүн бир кызыктыруучу нерсе. Бирок биз андан өтүп эле өзүбүз үчүн баланы көбөйтүшүбүз керек. Аркабыздан дуа кыла турган болчу. Анткени эгерде биз жакшы болгон болсок, Аллахтан корккон адам болгон болсок, сөз түрдө биздин балдарыбыз аркадан эстейт. Атабыз мындай адам эле депчи. Эгер залым болбосок элечи. Мүмкүн башында бала тарбиясыз болуп, кадырлабашы мүмкүн, башкасы болушу мүмкүн, бирок өтүп кеткенден кийин анын жакшылыктары сөз эскерилет, дагы дуа кылынат. Ошондуктан мүмкүн болушунча көбөйтүш керек. Биз нол нерсеге өзүбүздү эки жакты карап туруп, стандартты жаныбыздагы адамдарга карап койгонбуз. 5 балалуу болгон жакшы, анан 10 балалуу болгон, эми биздин чоң аталарыбыз 12-13 балалуу болгон, ошону максимумга коюп койгонбуз. Керек болсо 40 балалуу болуш керек. Ушундай балалуулар бар алчы. 40-45 балалуулар бар. Эми элестетиң, 45 бала барабар дуа кылган болсо, бул адамда күнөө калабы аркасынанчы? Эми адамдын 1 же 2 баласы болсо, 2-3 баласы капилет менен дүйнө иши менен жүрүп калса калып кетиши мүмкүн. Бирөөнүн ошондой бир көп баласы болсо кандай болот? 20 баласы дуа кылбаса эми калгандыкка жетет ошото. Ал эми рызкы билесиздер, Алла Таала өзү пешенесине жазып койгон нерсени берет, себепчи кылыпчы. Муну биз сыноо дүйнөсүндө Аллахтан деп билишибиз биздин ыймандын шарттарынан. Анан үй бүлө куруунун аялдарга тиешелүү жерин бир айтып коелу. Биз жеке отуруп ойлонобуз да, тагыраак айтканда бизнес план түзгөндөй эле түзүп коебуз да. Түзөбүз дагы мындай дейбиз. Үй бүлө курганда эмне маселе бар? Көбүнчө баягы адамдарыбыз, бойдокторубуз 25-тен өтүп 30-га чыгып кеткен үйлөнбөй коет, ашыкча акылдуу болуп кетет да. Проблемалары көп да. Биз ошо проблемалар баарын жок кылып, Аллахка таянып үйлөнөр, анын пайдасы шариятта бар депчи. Аркасынан солих балдар калат, кийин карыган убакта анын дөөлөтүн көрөсүң деген нерсе менен. Эми ушул аял кишилерге тиешелүү нерсе. Аял кишилерге үй бүлө куруш ушунчалык ооматты алып келет, эркектерге караганда көбүрөөк алып келет. Ал кандай деңгээлде? Эгерде мындан түшүнүшүн айтайлы, аял киши ажырап калды элестетиң.
ажырады, 2-3 баласы менен калды. Муну мүмкүн болушунча турмушка беришиз керек. Ошондо шайтандын даватчылары ал аялга мынтип айтат: "Кой, турмушка чыкпай эле кой, Кудайга шүгүр. Өзүң шыгың бар, өнөрүң бар, балдарың кара эле чоңойт мындай" дейт. Эми шарият башкача дават кылат. Эрге тий, короче. Турмушка чыксаң, беркелер айтат: "Ал сен өгөй ата, сен балаң карайбы, карабайбы?" Карабаса кыяматта өзү жооп берет эгер зулум кылса. Сен турмушка чыгы, шарият ушуну айтат. Эки жактын даваты кимиси жеңет, кимдир бирөөнүн жактын шайтандын даваты жеңип ошол турмушка чыкпай өтүп кеткендер толтура. Кыяматта жооп берет ага ким? Багыт бергендерге. Шарият кайсы нерсени айтып атат? Эрге тие. А болуптур, эми шарият жагын айттык. Ал айыл айтты да, тийдим, не болот мага? Пайгамбар "Ида саллатил мар'a хамсаха". Эгер аял киши 5 убакыт намазын окуса, ва самат шахраха, Рамазан айында орозосун кармаса, ва хафизат фаржаха, жана өзүнүн абирин сактаса, күйөөсү бар адам өзүнүн абирин сактайт, туурабы? Оңой болот да. Ва атаат заужаха, жана күйөөсүнө баш ийсе, хоп шеп деп эле койса, не десем майли, сеники туура деп күйөөсүнө баш ийсе, дагы кайсы амал кылса, болду ушул эле. Кыйлалаха, кыямат күндө ал аялга айтылат: "Удхилил жанна", бейишке киргин, мин айя абуабил жаннати шити. Бейиштин кайсы эшигинен кирем десең, ошонусунан кире бер. Бейиштин 8 эшиги бар, 8дин каалагандан кире бер. Бир эшик ачылат эмеспи? Күйөөсүн сыйлоо деген эшик, намаз окуу деген эшик эмес. Бардык эшиги момент ачылат, каалагандан кирип кете бер. Мынакей мүмкүнчүлүк. Ошондо кимики туураак болуп калат экен? Дүйнөдө эле, алхамдулилла, сен көчөгө чыгып, базарлабайсың, башка кылбайсың. Керек болсо сенин балаңы дагы карап коет. Эркек киши ушундай нерсе. Кадырлап эле турсаң, сиз ушундай жакшысыз, тапканыңыз берекелүү десе, эркек киши шардаңдап кетип, онун баласынан багылып берет алчы. Мейли, бул өгөй бала болсо багып берем депчи. Ошол эле малда не болот? Ахиретинде куруп кетер. Бейиштеги 8 эшик ачылып кетип турган. Ошого эң жакын жол аял кишилер үчүн турмушка чыгыш. Аял кишилер үчүн бейиш оңой эле. Шарият буйруган намаз орозосун кармансын, абирин сактасын. Күйөөсүн айтканын кылсын, түптүз бейишке кирип кетерсиң. Оңой эле, прям. Эркек кишиге анчалык мүмкүнчүлүк жок. Эркек киши үй бүлөсүн баксын, ата-энесинин дагы көңүлүн карасын, жоопкерчилигине карасын, 5 убакыт намаз орозосун да карасын, ушуларды карап, аракеттерин кылсын, иншалла бейишке кирет. А бирок аял кишилерге жеңилдик кылып койгон, турмушка чык, айтканын кыл, ошо 5 убакыт намаздарын окуу, болду, бүттү, бейишке кирип кетесиң депчи. Мына ошондуктан үй бүлө куруш, урматтуу бир туугандар, шариятыбыз буйруган, бул дүйнөдө эле эмес, ахиретибиз үчүн керек. Бул дүйнөдө эптеп жашап өтөрбүз. Бирок ахиретибиз үчүн керек. Мисалы, жашообузду эрге байлап койду, жашообузду аялга байлап койду деш мүмкүн. Бул дүйнөдө жашап кете беребиз. Эчтекеси жок эле, проблемасы жок. Ошо берки тарап айткан туура эле. Азыр тем более токчулук заман болду. Бирок ахиретибизге сөзсүз түрдө керек. Ахиретибизде эгерде биз үй бүлө курганга бел байлабасак, пайгамбарыбыз "Фаман рагиба ан суннати фалайса минни". Ким менин сүннөтүмөн жүз буйруп, өзүн билгенин кылса, же бирөөнүн билгениндей кылып багытын ээрчисе, бизден эмес деп пайгамбарыбыз бизди кечип кетет. Аллах Таала баарыбызды шарият менен жашай турган пенделерден